Жеңелер, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Понедельник кандай, оор эмеспи? Шорону көрдүңөр да, түшүндүңөр, а? Шорону көрдүңөр, түшүндүңөр. Зайнабидинова, көрдүңөр. Шорону менин атыман, биздин кардарларга менин атыман шоролор акысыз болот. Келесиз дагы, примерно мындай элестетип коюңуз да, ошого тартып аткан. Шорону ичкенче киресиз дагы, акысыз шоро, акысыз рассрочкалар дагы да уланып атат. Урматтуу жеңелер, караңыздар. Стиральный машиналардын түрүн алып келип койгонбуз. Бул сизге 10 жылдан ашык, гарантия берем, кызмат кылат. Мына, келиңиз. Азыр колду сууга салып, баягы пол автоматтарга, тазиктерге жууп жүрө турган заман эмес да, урматтуу жеңелер. Мына ушулардан бирди алып койгула, болду, кутуласыңар. Кийинкилер уже балдарыңар өздөрү кандай алса, ошондой ала берет да. Бул силердин азыр заманыңар. Айтат го, жеңелер, жашаган өмүрүң бир күндүк болсо, түшкө чейин жоргомун дейт. Азыркы жеңелердин жоргосу, мен ойлойм, дал ушул да. Анан баягы машина менен ушул кир машина. Кечээ акысыз шоро менин атыман десем, жеңелер көп суранды эле, холодильник болуп, холодильниктер боюнча дагы обзор бер деп. Азыр ошол жеңелер үчүн дагы атайын мына холодильниктер боюнча обзор. Статус үчүн, ошол эле учурда бир эле статус эмес, кооздук үчүн, сапат үчүн иштеген. Бул холодильникти алсаңызчы, жеңе, бул дадил жеңелер үчүн. Үйүңүзгө келип алып, ушу холодильник менен сүрөткө чыгып алайынчы дейт да адамдарчы. Хитачи, таиландский сборка, высотасы 1,85, но фростный, инверторный мотор. Башында акча бербейсиз, баштапкы төлөмү жок, пайыз дагы жок. Үйдө жатып алып эле онлайн экрандагы WhatsAppка жазсаңыздар, биз салып беребиз. Кыргызстандын любой жеринде, кайсы бурчунан болсоңуз дагы. Алай, Баткен, Ноокат, Араван, айырма жок. Чакан, мына көрдүңүздөр, 1,70 высотада, 3 жылдык кепилдиги менен мына ушундай чакандарга бар. Ошондой эле 2 метрден дагы бийик, 2 метр 3 сантиметр. LG'нын эң акыркы моделиндеги, мына караңыздар, вообще шикарный. Караңыздар, азыр акцияда болуп атат да ушул. Жетишип калыңыздар. Накталай төлөмгө дагы, рассрочкага дагы сонун болуп, жеткиликтүү баада кылып беребиз. Ошондой эле эми мына азыр жай келип атат. Местаңыздарга жеткен болсо, мына караңыздар, мына вообще мына тарабы полностью морозильник, мына тарабы полностью холодильник, но фрост. Морозильниги дагы но фрост. Баягы сиздин азык түлүктөрүңүздү, эттериңизди муз кылып чапташтырып таштабайт да. Авес фирманыкы, 1,85 высотада эң сонун вариант да. Көрдүңүздөр, э? Анан кара цвети бар, кааласаңыз, ак цвети бар. Булар каленый стекло. Каленый стекло бул баягы кээ бирки адамдар коркот экен да, айнекти элестетип алат экен да. Жок, андай эмес. Буну оңойчулук менен сынбайт да. Балдарыңыз урса деле сынбайт. Молочный цвет, мына эң ходовой цвет. Азыр кыздардын кыз узатып, тойго баягы сепке алып атышат көбүнчө, мына кара цветин, мына молочный цветин. Мен молочный деп коем. Сиздерге кандай, билбейм, кээ биркилер бежевый дейт. Комментарийге жазып кетиңиз, кандай цвет экенин. Ичин көрсөтүп кетсек, мына эки фреш зонасы бар. Мына жерге кымыздарды коюп, жайында сонун кылып. Но фрост, инверторный мотор, кепилдиктери менен, морозильниктери астында сонун. Кайсы бири жаккан болсо, комментарийге жазып кетиңиз, молочныйбы, карасыбы. Ошол. Анан бийиктиги 2 метр, ушулардын эле 2 метрлери бар мына. Көрүңүздөр, э? Сонун. Булардын баардыгын биз сонун кылып үйүңүздөргө жеткирип алып барып беребиз. Баягы чакан жайлоого алып барып коем, же болбосо мейманканага коем, өзүмдүн комнатама коем дегендерге дагы холодильниктер бар бизде. Андыктан Зайнабидинова келе бергиле, шородон ичкиле, акысыз ичкиле, акысыз рассрочканы алгыла. Ошол Зайнабидинова, экрандагы WhatsApp номерден күтөбүз. Жолдошбек Райымбеков көчөсү болуп калат тагыраагы. Ошол бизде андан сырткары ушул дагы эмне керек болгон болсо, экрандагы WhatsApp номерге жазып койгула. Кстати, баягы магазин иштеткен жеңелер болсо, витринный холодильник, витринный морозильниктер дагы бар. Байланыша бергиле.